Ассалам алейкум, достор! Мен сиздерге жаман жаңылыгым бар. Бул бойго абдан жогорку деңгээлде даярданып, аябай жакшы настройдо болчубуз. Акыркы спаррингде, акыркы тренировкада эмеде бутумду сындырып алдым, пальчигин, бутумдун пальчигин. Ага карабастан тренировканы токтоткон жокмун. Бир жумада айыгып калабы деп, айыкпай койгондон рентгенге түшүрдүм. Рентгенге түшүрсөм, төртүнчү палец сынып кетиптир. Мен Искендердин видеосун көрдүм. Искендер айтып атат, мен 95тен куйм дейт. Мен 97, 98ге чыгып атып, весим кууп, 88ге түшүрүп калган болчумун. Диета кармап, уже баары четко кетип аткан. Мен 84кө экинчи вариант айттым да. Экинчи вариант: 84кө урушалы. Бойду срыв кылгым келген жок, эжейди ушунча подводить этким келген жок. Ошон үчүн экинчи вариант айткан болчумун. Эгер, Искендер, сен ошончолук мени менен урушкуң келип атса, принципиально урушалы. Кийинки турнирге мен сага дагы бир пораженияны бергенге даярмын. Сенин видеоң мага жаккан жок да.